Шаким жердешим, бир кетсе кайтып келбесин. Шаңдантып кыргыз жергесин, Шакебиз төктү термесин. Бардыгер Кудай берешем, башыңа бале бербесин. Кеп баштаса Шайлообек, келтирет чоңдор келмесин. Моюн сунуп сөзүнө, молдо да чечет селдесин. Жакыным Шакиң, аман болой, сени жактуудан пенде жеңбесин. Бир жүргөн Шакем курдашым, бир кетсе кайра туулбасын. Сүйүнгөндө сырдашым да, күйүнгөндө муңдашым. Корголго кетем окшотуп комуз алып ырдашын. Сага кылсам кыянат, Шаке, сай деле калсын бул башым. Ал оңоттун табындай актаңдай тилден жаңылбай, ардактуу журттун алдында Шакебай арта эле берсин урматын. Жакадан алып жоо келсе, жан аяган жигитпи? Жакшы көргөн жолдоштон мал аяган жигитпи? Жалпың элдин алдында жарыя кылам бир иште: Темирбек мундуз экелмиш, Шаке, төрт жолдошуң бирикти. Сизге кулагер тартуу кылалы, куусаңыз жетер кийикте. Карагер чаап, калкырдап, Шакем карысын далай бийикти. Даңкың жетсин далайга, Шакең, атагың кетсин алайга. Дүңгүрөтүп жер жүзүн, дүнүйө жыйып малайда, ато элден алкыш бат алып, буйруса той берип тургун арайда. Алгачкы концерт кечеңден алып келген төртөөбүз, аргымагыбыз даярда. Көкүлүн сылап тулпардын, буйруса көпчүлүккө аярла. Калп айтпагын, шумпай деп, канакей ошол тулпар деп кабагың бузуп карайба. Барабыз оң эртең, чыдай тур, Шакебай байланып турат сарайда. Келсеңиз, Шаке, биерге дагы бир кеп козгоюм бул элге. Жаркыным Шакем, татыктуу жалгыз башың миң эрге. Карагер атын укканда, Шакем камданып атат минерге. Жалы күлүк аргымак жарашат сиздей бир эрге. Анын өзүң таптап, өзүң мин, ал өзгөчө тулпар билерге. Жакында Шакем үйлөнөт, жарыя кылсам силерге. Катын алат элем деп карагерди биз берген ой, Шаке, калыңга берип жибербе. Эки тизгин, бир чылбыр эмесе, Шаке, колуңда. Чоң байгеге чаба көр, буйруса чоң арыктын жолунда. Ушундай каада кылалы деп чечтик концертиңдин соңунда. Жалпыбыз берген аргымак жарашат сендей сонунга. Аралап кирип топ жарып, анын арыбак мингин сорунга. Соопту сүйгөн жан элең ой, Шаке, сою бербе согумга. Камчының алсаң оң колго, эми карагер чуркайт чоң жолдо. Өзүңдүн өзүң камчылап, Шакең, өнөрдө болгун чоң жорго. Калкыңа далай кызмат кылга, канат кылбай тойгонго. Колдоп берсең элеми, мунун колуна камчы берели. Биз берип аткан камчыны карагерге пайдалан, анан катыныңа колдонбо. Алсаңыз камчың оң колго, Шакең, арышың керет чоң жорго. Ашынган талант болуңуз, аксап калбай чоң жолдо. Ал ырас кошулаттырсыз, Шакең, акындар айткан ойлорго. Акындар берген камчының аргымакка пайдалан, Шакебай, аялыңа колдонбо. Бүгүн жакшы иштер болууда, жан жактан белек толууда. Камчы берсе Темирбек, бир нерсе түштүң оюма. Камчы кеткен убакта, капырай, камчы тийди колума. Көпчүлүк сүйгөн ырчылар, көңүлгө жакты жылкыңар. Сыйдан тайбай жүрөлү, силер сый жагына тыңсыңар. Алдыма тулпар мингизип, мындай акындарың сыйгылар. Жолдошторум, жоргону жөн койбой ырас кылдыңар. Эмиң эмишим менен темишим, энесиз тапкан эгизим. Керегеңер кемегеңер балбылдап, керегеңер кеңизин. Аман болуп ар качан аралагылаң эл ичин. Биз жакшылыкты жандайлы, жакшыдан тыш калбайлы. Жалпың элге сайрайлы да, жаркыратып маңдайды. Улуу Кудай дем берсе, улутум кыргыз шерденсе, үчөөбүз устаттын жолун жалгайлы. Те илгери, Шакебайо, тийчеле камчы жонуңа. Камчы кеткен замандан рас камчы тийди колуңа. Эми аракет кылыңыз эл акыны болууга. Төрт жолдошуң бүгүн бир ап келди тулпар тоюңа. Эмесе, Шакең, ырдайлы концертиңдин соңунда. Ушул жерде карасам, элибиз туураң ойлосо, акындар да бу атбайга сунуш жолдосо. Анткени мамлекет күнү жапжарык Манастын жолун жолдосо, мамлекет болор караңгы маданиятын кордосо. Кайрылат белең, акындар, калк каалап турсаң, эгерде калк башы төсүн сойбосо, бир кызык болуп калат го. Бир акын чыгып концертте бүгүн бир сунуш айтып койбосо. Биз жашап аткан борбордо Михаил Фрунзе атында эки кабат музей бар. Элибиз акыл толгосо, аң үчөөбүздүн устатым Элмирбектей залкар бар, элирип чыккан жоргочо. А кишинин атына ачалы музей жаркытып айтканым айып болбосо. Ачалы музей жаркытып айтканым айып болбосо, эң эле сонун иш болмок Элмиргең айкел ачылып, эшигинин алдынан эстелигиң орносо. Атпай журт дагы кол чапсын ой, эгердең айтканымды колдосоң. Эми, кымбаттуу Шакем, жакыным, бүгүн концертиң берип жатырың. Өнөрдүн жолу билгенге өтө элең узак чакырым. Өтөдөй уулуң акын бол, өлкөгө сиң айткан акылын. Эл акын даңкка жетиңиз, эмгегин кылып акырын. Тайгак кечүү тар жолдо, тагдыр салган ал жолдо тайгаланбай, чалынбай, таскагыңан жаңылбай, такшала берсин басыгың. Эбелек кезде. Элмирбектен бир уктук, Элмирбек устат акылын, Элмирбек менен Шайлообек. Элмирден калган баатырым, Элмирден калган асылым, эки бирдей жолдошум. Эшмамбет болчу жолборсум, аралаш жүргөн жолборсум, Алымкул болчу жолдошум. Жалпыңарды дайыма жараткан Кудай колдосун. Ааламда болуп тынчтык, асманга учпай коргошун. Бүгүндөн баштап сен, Шаке, устатым салган жолдосуң. Кыргызстан эки шайлоо бар, саптарынын карасаң, салмагың оор коргошун. Дүйшөевдин ырлары дүйнөбүздү оңдосун, Отунчиевдин ырлары ордобузду коргосун. Айтылууң акын Дүйшөев атабыздын, буйрусаң, Алп Шаким жолун жолдосун. Дүйшөевдей акындан атагың, даңкың, ырларың ашсаң ашсын, омин. Ой, Шакең аз деле төмөн болбосун. Бүгүн айтылды сөздүн ырасың, айтылды сөздүн туурасы. Элиме кетип жаткан кез Элмирбек устат мурасы. Шакемден бүгүн билинди шаа таланттардын өзгөчө ардактуу мастер классы. Сахна деген акындын сайраган трибунасы. Эми аягымда сөзүмдүн аягында өзүмдүн бир нерсең айта кетейин, ал жагын жакшы сезейин. Илгери калкагар тоодой көлөмү, кайталангыс өнөрү, калкыма мисал кылайын Каржабай уулу Жөжөнү. Калк башы жактан бааланбай, калкынан паана таба албай, кайран турмуш, куу тагдыр кайрандын жолун бөгөдү. Жаркыным кыргыз элде эмес, анын жат элде калган өлөңү. Андыктан барктабай койбой акынды, барында көңүл бөлөлү. Көрө албастык дегенди көр турпакка көмөлү. Бир келген ушул жашоодо бири бирибизди туугандар, бир туугандай көрөлү. Ушул жашоодон ойлосом, урмат менен сыйгалат, умтулат андан бөлөгү. Айрыкча Шакемдей таланттууларды ардактап, беттен өбөлү. Өлгөндөн соң өкүрбөй, өгүзгөң окшоп бөкүрбөй, көзү тирүү кезинден, ай, келгиле, көтөрмөлөп көнөлү. Текшелден сүрөн сурайын, ой, анда Темиримдин улайын. Темирбек менен Шакеме тейлигеретен карачы, кошкон экен Кудайым. Ошондон бери карачы, курдаш болуп жүрөбүз. Кайгыргасак кээден арубак, муңдаш болуп жүрөбүз. Жанаң айтып өткөндөй, сүйүнгөндө Шакебай сырдаш болуп жүрөбүз. Кайгырсак кошо кайгырып, каткырсак кошо күлөбүз. Бүгүн карап олтурсак, бүгүн болуп жаңылык, Шакебиз бүгүн карачы жаныбыздан табылып, оозунан ырың агылып, алгачкы концерт кечеси тушоосу кесилип, тушамышы чечилип, акындардын баарына алп корголдой сезилип, биз дагы турбуз бул жерде агабызды сезинип. Айланайын туугандар, баарыңарды карасам, Шайлообектин ырларын каалап келди деп ойлойм. Кыргызга кылган эмгегин баалап келди деп ойлойм. Темирбек менен Шайлообек экөөсүн абдан баалаймын. Арубактан экөөнүн кызматына жараймын. Актан чапан кийинип, акындыгы билинип, төгүлүп турат ушинтип акындардын санасы. Үчөөбүз тең бирдей Элмирбектин баласы. Экөөң агы болгула, мен болоюн карасы. Айланайын туугандар, карап карап олтурсам, куттуктап өтсөм Шакемди, кутмандуу ушул акемди. Көргөн кезде Шакемди, анткени көргөндөй болом какенди. Сөздөрү даң оп окшош, көлөмүнөн карасак, арубакта карачы Темирбек досум айткандай, өнөрпоздордун ушундай убагында бааласак жакшы. Сунуш силерге айтып аткан убагы, ырларынын ичине камтып аткан убагы. Анткени карап олтурсак, үй музей кылып карачы, ага деле беришти, буга ага деле салышты, буга деле салышты. Чыныгың ушул залкарлар унутта калып калышты. Улут унутулбас үчүн, туугандар, унутпаш керек тарыхты. Ошон үчүн, туугандар, үнүбүз көккө жетсе экен. Арубактан мынакей бийликтен отургандар да ал жагын ырдап. Баалап сезсе экен. Эми Шакебизди карасак, өнөрүн бүгүн бааласак, бүтүн курбу курдаш тең келип, кутмандуу кыргыз эл делип, айтылууң ушул Шакеме ар убакта дем берип. Эми карап олтурсак, бүгүн Шакем айткандай, дүйнөнүн көйүн айттыңыз, кыргыздын көйүн айттыңыз, ар убактан өнөрдүн арабасын тарттыңыз. Азыр карап олтурсак, державалар дүйнөлүк тирешип аткан заманда, жанындагы өлкөлөр илешип аткан заманда, алдууларың алсызын жирешип аткан заманда, жасалмаң ошол интеллект өнүгүп аткан заманда, адамдын баарын аларга көнүгүп аткан заманда, Арыстанбек айткандай, заманың келди закымдап, тайган иттей такымдап, акыр заман сиягы калган өңдү жакындап. Анын айтып олтурсак, анткенимдин себеби аны даң айтып берели. Бул адамга өмүр белектеп Алла Таала бериптир, адамзатка белектеп. Динде делең айтылган, жалган менен чындыгың айырмаланбай калганда, акыр заман келет деп. Ааламдашуу доорунда артта калбай, кыргыздар, өсө турган чагыбыз, жаңы деңгээлге көчө турган чагыбыз. Эмиң айланайын Шакебай, сизге кезек берейин. Андан бөлөк не дейин, кыргызда көп маселе чечилсе дейбиз бат эле. Ошолордун баарын айт, жоёбуз деп жатышат. Эл акын деген наамын айт, улууларын сабаган балдардың айт, Шакебай. Болбосо келинге ыдык көрсөткөн, келесо чыккан кээ бир чалдардың айт, Шайлообек. А болбосо карачы, арадан чыккан тайкы бир жандардың айт, Шайлообек. Кымбатчылык кыргызды кыйнап аткан убагы, антсе дагы кыргыздар ар убактан ак бата жыйнап аткан убагы. Шакемди бүгүн карачы, колдоп келип жатышат, жакшылыгын ушинтип болжоп келип жатышат. Жанаң өзү түрбө, жанаң өзү гүл берди, нары барып сүрү берди. Аяш апам дагы бар, Аяш апам барында ар убакта Шакемдин Ала Тоодой багы бар. Мен айтып аткан сөздөрдү, Шакебай, ак ниет менен кабыл ал. Эми мына Шакемден бүгүн агылды акындык кептин булагы. Анда берип кезекти, айтсын сөзүн силерге ардактап туруп, колду чаап, анда Шакемди түгөл угалы. Эй, баракелде! Ыр менин ыйык тумарым, ыр менин бийик мунарым. Айта бербей чындыктың астайлачы, тууганым. Таң эртең болду бир жагдай, айтпасамбы, айтсамбы, бир азыр кылжың болуп турамын. Эртең менен 9да бир белгисиз номур чалды эле. Белет сурайт бекен деп, бечара Шакең алды эле. Анда негиздеп айтып берейин не дегенин ал неме. Бүгүн концерт бересиң, биринчиден кут болсун. Бирок чоңдор жакаң азылбай, ал жагынан тыш болсун. 49 жылга берилген жердиң айтпа деп айтты. Кыйырды кезип тентиген элдиң айтпа деп айтты. Чет жакага чачылган кендиң айтпа деп айтты. Сурак алып бир кезде, сурак берген кайрадан эрдиң айтпа деп айтты. Андан мен кайра сурадым, андан эминениң айтайын? Андан а кишиң айтат: байкагын, кеңип жаткан керемет кеңчиликтиң айт деди, телегей тегиз бүт баары теңчиликтиң айт деди. Оозуңду куу чөпкө бекер сүртпөстөн, ошонуң ырдап кайт деди. Калкым, батаңдың алсам толомбу, бабанын сөзүн аттасам, барчаң эл айтчың, оңомбу? Эгерде чындык айтпасам, Элмирге шакирт боломбу? Көөдөндө бар чоң куса, көтөрүп келдиң, калың эл. Ири жергең эт бүтүп, сүйрүгө сүт толгуча, коркутчулар коркутсун, бирок мен сөзүнөн чыкпайм, Элмирдин сөөгүм сөпөт болгуча. Айланайын, агайын, ачылсын бакыт таалайың, баш башыңа барыңдын бак таалайды каалайын. Алдыңарга чөгөлөп, алдыңарга чөгөлөйм, калкым, ак бата берчиң алайын. Кабыл болсун батаңар, кайгырбай куунак жашаңар. Ар бириңдин туугандар аман болсун, апаңар аман болсун, атаңар. Ата эне барда, туугандар ар качанда бата бар. Батаң алган адамдын жан дүйнөсү жашарар, ай, жан дүйнөсү тазарар. Бүгүн ордобузга келген эл омийин деп кол жайып, аянбай бата берген эл, силердин кадырыңарды сезейин, кадырыңарга жетейин. Бүгүн сабалатып төктүргөн, самалдан сылап өстүргөн саң кыргызым, өзүңдөн бүгүн садака болуп кетейин. Эй, баракелде.